Кулаклатып отуруш керек. Менин атым Совет, фамилиям Кадыров. 95-чи жылы мен Кыргызстандан кетип калганмын. 95-чи жылы мен Кыргызстандан кетип калганмын. И ошондон бери Россия өлкөсүндө жашайм. 20 жылдан ашык эл катары курушчу болуп иштегенмин. Эч кандай мечта, эч кандай будущийди мен ойлогон бала эмес элем. Но күндөрдүн бир күнүндө менин келинчегим жоголуп кетти. Потому что мен кыргыздын нормальный эркегимин, тамак ичишим керек жумуштан келгенден кийин. Жумуштан келсем жок, 7-8 саат болду, кечки жок, кечки 9 болду, жок. 10-го жакын келди, атынан кийин уже менин башыман вся камасутра өтүп кетти уже. Потому что кошелегімда қоқа тыйыным жоқ, не то что кошелек, кошелек өзі дағы жоқ еле. И қызғанат еле. И келім еле, көрсе ұшындай жерге барып келген екен. Келім еле айталбайт, ыйлайт, ыйлайт, ыйлайт. Не ол десем, бүгіндон баштап бай жашайбыз дейт. Тоқтаушы дедім. Сен қайерде жүрдің? Эртең апарып келем сенин да ушул жерге дейм. Конечно барам деп. Балдарды чогултуп. Мен сразу список менен келгем. Мен кеп чейин көрсөткөн адамды мен департ кылышка кудуретим жетет эле департ кылып бергени келген. Анан ушинтип досканы коюп, каяктагы бир миллиондорду көрсөттү. Ишенген жокмун. И сен бүгүн бактыган эженин доходторуна мынау Кыргызстандын лидерлеринин доходуна ишенбесең тура эле. Ал тура эле нерсе? Сен эмнеге ишенесиң бүгүн? Канчалык доходуң кайсы жерде ошого ишенесиң? И акырында түшүндүңбү деле жок дедим. А сага вопрос берсе түшүндүңбү иштейсиң десе башыңды ийкеп кетесиң го. Мен андайларга ишенбейм. Мен кимге ишенем? Ким мага вопрос берсе, ким мага ишенбесе, мен ошо ишенбеген адамды ишентирейин деп алдыга жылдырам. А мага ишенген адамга сразу эле мен ишенбейм. Потому что бул бизнести мен до сих пор түшүнө элекмин. До сих пор түшүнө элекмин. Я хочу поблагодарить Жылдызды, Жылдыздын командасын. Менде андай нерсе жок. Түн саат 2 болсо да Жылдызга мен жазып коемун. Ответ обязательно жазат. Компания настолько лояльный, мен ишенген эмесмин бул нерселерге. И когда чектерди көрсөткөндө 300 000 номери 1 России 300 000 алат эле ошол малда. Доллар 30 малда это 10 000 доллар. Мен меме батпай койгон ал нерсе. 13 000 зарплата алган бала мен болом. Зарплатаны алдың, үйге жеткенше зарплата жетпейт эле. Аялым, айлык алдым десе алдым, кана десе билбейм, салдым эле сүтөм. Балам мени тоготпойт эле. Үй бүлөдө менин авторитетим как отец жок эле. Даже мен аялыма мен балдарымдын атасы болчум жөн эле. Мен кимин десең, сен балдарымдын атасысың. Мен түшүнбөппүн, көрсө ал. Жаман Турбаев. Жаман Кесе Турбаев. Аялыңы сен балдар жөн эле балдарыңдын атасысың десе мен анды жакшы премиум. А мен балдарымдын атасы кеммин депчи. Анасамын деле ал сөздүн түбүндө башка нерсе жатканын мен эми түшүнүп атам. Но мен 50 000 чекти көрдүм. 300 000 мен көргөн жокмун. 50 000 көрдүм. Ушуга кантип чыгыш керек дедим. Мен азыр хорошо. И биз келинчегим экөөбүз за 2 месяца стали менеджером. Самые быстрые менеджеры в России. Но мана 50 000 чыккан жок. Алдап коюптур мени үйрөткөн.
104 тысячи рублей. И мы с этой компанией изилдеп Алматыга келгенбиз. Бой через доверие кетесиң, иштейсиң да. Көп түлүңөр компанияга келбейсиң. Силерди чакырып келген адамга келесиң. И биздин жакшы тааныштарыбыз Алматыда жашаган биздин спонсорлорубуз, көбүңөр тааныйсыңар, это Омар Байман. Офиске кирдик, Гүлзат. Очень приятно. Вот. Зарина Гопи много раз рассказывает, ну, теперь будем знакомы. Вот. И в офиске кирдик мен, ешь таке кылбай, түшүнбөй. 4К, 4К десе, что это такое 4К дейм? Билбей. И тут Роза Омарова, Сафировый менеджер, Майра Эрмек Бухаршин, биздин путеводительдер, Атила бардыбыз, Атиланын небере чеберлери болобуз, биз Атиланын системасындабыз. И Роза Омарованын акт приемкасын көргөндө менин жүрөгүм түшүп калды. Годовой доход то та время, айтсам деле ишенбесең керек, бир 20 миллион рублей да, годовой доход. Мен в шоке. Бирок менде 4К. 4К эмне болду экен депчи. Анан Айман продукцияларды айтып атат. А чё, я теперь больных буду искатьсың? Совет, покажи мне здоровых людей. Экзамен барып, өзүм барсам, өзүм простатит. И по ходу дела без Красноярска келдик, но самое интересное, бул жерде адамга жабышпайсың. Вот лично мен адамга жабышпай. Розалар что-то жабышпайт атат мангачы. Жазыл, иште деп жалдырап айтат да почему-то. Түшүнбөйм, башын ооруту, вопросторду берем. Совет, вроде бы ты толковый парень. Если веришь, деньги есть, если не веришь, нет. Если ты думаешь, это лохотрон, значит для тебя это лохотрон. Если ты как возможность будешь рассматривать, это возможность. Разберись с тобой. Сенин спонсорын бүгін Бақтықан әже, Салтанат әже, Асқат, Қасым, Альфир, азыр Бишкекте көзі көріп жүрген лидерлер. Түні күні, жеті шақтан баштап, маркетингті жеп, сен үшін да жұтып қойып отырады, сен дағы діле отырасың. Шүнбі. Мама, жөне круглый, мұна сен адамдарың, мұна сен доходың. Мен до сих пор ошондай маркетинг өттім. 9 вид доход бар екен, я недавно узнал. В конце года Зарина говорит, совет, поздравляю. Нет, мы сделали 9 вид доходов. Ну, хорошо. Я не знаю маркетинг, я не знаю продукцию, но у меня есть цель. Бүгінгі күнде 14 менеджеров шығарды. И каждый менеджер у меня зарабатывает. Каждый менеджер зарабатывает от 100 тысяч и выше. Пусть кто-то попробует меньше заработать. Почему мы с Зариной из 5 стран мира получаем зарплату? Общий итог там 600 тысяч рублей. А почему мен адамдарым 100 тысяч должны зарабатывать? Я такого не допущу. Но самое главное, 100 мин алдык. И мақтана баштады. Барды қашып кетті. Оказывается, 100 тысячтері чоң ақша тұрбайды. И Бишкектен бірінші зарплата шықты. 2 доллара 70 центов. 2 долларды мақтанып там адамдарға. Бір туғандарға, ну, короче, идиот тұр, окружающий. Все отвернулись. Ой, алар әмнені көрді? 2 долларды көрді. 60 рублейді көрді. Болды. А мен әмнені көрді? Возможно. Если компания 2 долларды төлі отырады, какому-то гастарбайтеру в России, значит, 2 000 долларды төледі. Каждый месяц я от 1500 долларов и выше получаю в Кыргызстане. Понимаешь? Бұл деген 100 000 сом.
Кыргызстанда акча жок дейсиңер. Мага төлөп атат го за то, что я в России живу. Азыр мен сенин алдыңа келдим. Мына айтам, мен Россияда вообще иштеген жокмун. Но мен уровнем старший менеджер. Бирде не обязательно, чтобы 500 тысяч заработать, стать сапфиром или бриллиантом. Нет. На уровне менеджера ты можешь это сделать. Турабы бирзе? Турабы чылдыз? Вот. Акинистратор отрады. На уровне менеджера можно заработать миллионы. Мы это делаем. Мен Москвадан 3 квартира алган жокмун. Мен Москвадан 2 эле квартира алдым. Ар бир квартирада, ой, кыйын иштебей эле койчу анан. 5 ай иштейсиң, зорго бир квартирага иштейсиң. 5 ай. Анан дагы, мен 2 уулум бар да. Анан дагы иштеш керек. Дагы 5 айда иштейсиң. Однокомнат дейли. Анан 10 ай иштедик. 10 айдын ичинен кечегинде полный семьям менен ойнотуп келдим. Жаман экен. 450 тысяч сомов я потратил. Ушул путешествия. Барып не кыласың? Кучактап жат ошол акчаны. Барып не кыласың путешествияда? Жат. 450 000 чөнтөгүңдө калат. Мен жаман болдум. Потому что зарплата мун 70% я отдал на путешествие. Бирай. Бирай, да. Да, жакшы жүз болду эмне. Но путешествия бардык, ошол малда бир туугандар, азыр менин бир туугандарым менин графигиме карап отуруштарын өткөрөт, тойлорун кылат. А башта сен биздин фамилияны булгап атасың десе мен Заринаны урушуп жүрөтмүн. Сен биздин фамилияны булгап атат экенсиң. Анан бирде моя жена, она очень умная, очень мудрая. Мен мектепте окуп жүргөндө эле ее выбрал. Аркасынан нормальный эркектер 3 ай чуркаса, мен 3 жыл чуркагам и до сих пор чуркап жүрөм аркасынан. Сен фамилияны ким таанайт дейт? Келинчегим. Чындап эле ким таанайт менин фамилиямды? Бүгүнкү күндө менин фамилиям, менин келинчегим весь мир фореверге таанытып коёт. Бул сөздөрдүн аркасында оңой нерсе жаткан жок алтында. Оңой эмес. Оңой эмес. Ким айтты оңой деп? Просто бул компания весь мына Кыргызстанындагы весь сетевой маркетингдеги лидерлер мен алдыма келип кой, мен алгын айыпталбайт. Я это докажу. Бүгүнкү күндө самый высокооплачиваемый стабильный маркетинг — это Forever Living Products. Башка вариантасы жок. Да, каждая лягушка хвалит свою болото. Я не патриот этой компании. Я просто зарабатываю. Бул компания келерде биз изилдегенбиз аябай көп компанияны. Понимаешь? Эгер сен бүгүн түшүнбөсөң, сен сразу иштебе бул компанияны. Барып иштеп кел, акчаңды тыгып кел. Бир компания бар экен, эки эле адам жаздырсаң, Бишкектен үй берип атыптыр. Бар, барып кел, алып кел. Мен мына араңарда Алфир эже бир ордуңузга туруп отуруптум. Бул жака эле келиңчи, пример өтүп коеюн. Почему мен буну эже деп калдым? Когда мы с ней познакомились, я ей давал 50 лет. Ким айтат буну азыр 50 жашта деп? Эч ким айтпайт, менден жаш көрүнүп турат. Насколько здоровы? Көрсө экөөбүз тең эле экенбиз. И мен эже ойдон калып кеттим. Вот запомните, про нее 3 минуты расскажу. Келди. Жакшы болду, продукциядан эми биз лечение не занимаемся, но продукцияда лечебный свойствосу бар. Келди, результат алды продукциядан, и ее нету. 3 жыл жоголуп кетти.
Көрсө, нескольки компанияда тез байыш үчүн иштеп келди. Бүгүн келди, менеджер жапты, бүгүн мен лидерлеримдин катарындагы лидер. Но между Альфирой мен Нортомдо 8 идиот болчу. Мени 9-чу глубинам Альфира. Остальных идиотов нету сейчас. Но она стала менеджером. И бүгүн мына жылы Игылга иштеп отур. Понимаешь? Акча бар бул компанияда. Вопрос: ким алат аны? Сенби или башка бирөө? Но я точно знаю, я возьму. Мен бул компанияга оруп келген эмесмин. Но моя жизнь болела. 39 жашыма чейин ачка жүргөн баламын. И мне абсолютно по барабану болчу, кто пойдет со мной. Сен да кыйналасың. Но бардыңарга мындай кыйынчылыкты каалайм. Азыр вы слушаете, отдыхаете, какой-то бир таракандарыңар өлтүрүп атабыз, э? Но терезеден мына эшиктен чыккандан кийин все болду, баягы эле жашооңор башталат го. А биздики наоборот. Мен ушул жерде кыйналып атам, ал сага бирдеке түшүндүрөт. Зато мен көчөдө жашайм. Мы сейчас работаем. За окном мен жашап атам. Бүгүнкү күндө мен смело айтам балдарыма, менин жолумду баскыныңдар. Бүгүнкү күндө менин балдарым сыймыктанат мен менен. Но бизнес да еще не началось. Потому что менин спонсорлорум бир айлыгына Бишкектен жакшы райондон, даже ошол эле Москвадан бир айлык айлыгына үй алып атат. Үй алат. А биз 5 ай иштейт экен. Значит, менин целим 1 айда. Супервайзерлер чыктыңар. Мен супервайзерин значокту илгенде, не, я поздравляю, да, куда какое-то достижение, очень хорошее достижение. Супервайзерді мойныма илгенде, мен чечип чөнтөгүмө салып алгам. Олег Родович, а что ты? Это не мой статус. Мой статус – менеджер. И точка. Октябрда менеджер болом, а на ноябрда мне все полубеременные симы. Сен не, октябрга чейин барсыңбы, жоксуңбы, откуда ты знаешь? Сана бүгүн керек. Ушундай семинарлар, мына бүгүнкү семинар сенин историяң башталды. Я не знаю, кийинкиде сен барсыңбы, жоксуңбы. Я точно знаю, кийинкиде сен эмесиң да башка бирөө отурган болот. Может быть, сен мына жерде отурган болосуң. Может быть, сен баягы очокто коюп, көрөп отурган болосуң. Анан мына жериңде бүгүн вирус салынып калат. Очокту көлөп баягы идиш жууп аткан сайын ооруп каласың эми болду. Лучше бүгүндөн баштап жашооңду өзгөрткүн. Жашоону мына ушул залда отургандардан 4-5 эле адам көрдү жашоону. Көрүп атат. Калганын капа болбо. Жашоонун жи деген тамгасын көрүп элексиң. Түшүнтасыңар эмнени айтып атам? Ошо баягы слон, слоненок. Торпоктоп кое элей да? Слоненокту по-кыргызски эмне дейт? Билбейбиз. Торпоктоп коеюн, слонун торпогу. Мен неграмотный бала. Но это не мешает, чтобы стать миллионером. Акча кубандырбайт деген сөзді уккансыңарбы? Ооба. Вот кимге акча кубандырбайт? Кол көтөрүңөрчү. Кол көтөргөндөр, силерге вопрос. Сперва ты заработай, анан кол көтөр. Кимге акча керек? Кол көтөрүңөрчү. А кимге кереги жок? А ким билбейт, керек или керек эмес керек? 3 категорияда адамдар бар.
Акча кереги жок дегендер сперва ты заработай, потрогай, хотя бы 50 000 рублей сомду кармап көр, заработай. Анан айт кереги жок. И полу менен эле болот. Керек или керек эмес? Бул бизнесте полу беремный болбо кыла. 100% отдайтесь бул бизнеске. 100%. Көпчүлүгү идиоттор бар. Башым эле салып көрсөмчү дегендер бар да. Я не понимаю таких людей. А башыңы салсаң, бул жагын кайка калат. А бул жагын салсаң, башыңы кайка калат. Отдайся 100%. Когда ты замуж выходила, ты же сен жарымын берген жоксун го, туурабы? Сен жаман эркекчилик кылышың мүмкүн, мен башым эле берип коеюн дедим. Вышла замуж, а потом уже разобрались. Туурабы? И бизнеске келгенде тоже страх болот. А страхты мен көбүнчө мындай бир интимге буруп койдум. Бурашты ночко аялдар бир жолу өмүңөрдү киргенсиңерби хотя бы? Кол көтөрмөчү, бир жолу бурашты нике болгондор кол көтөрмөчү, же эч ким кирген эмеспи? Көчөдө эле баргансыңар. Ошол никеге кирип атканда страх болгон беле? Мына чоп почуң эле эжелерден сурайм, коркконсузбу эсиңде чыңдабы? Страх болгондо турабы? А эркектерде страх болбойт. Биз мантер турага киргенде жайлайм депчи. Анан байекелер келет, жумуртканы или оштукча тухумду көтөрүп ичип алсаң күчтүү болосуң депчи. Ошол жерде страх. Аерде эмне бөкөчө барбы депчи. Эмне болуп атат? Страх, неуверенность со стороны келип атат. А үч күндөн кийин сага дагы мага дагы жашап жагып калды го. Турабы? Бизнесте ошондой. Сперва коркосуң, эмне болот экен, кандай болот экен? Менеджер болгондон кийин иштебей койсом эмне болот дешет, атамдын башы болот. Любой момент сени ылдыйда күтүп турат. Любой момент. Только мынала решение. Мал менен адамдын айырмасы адамдан иштасы болот. Малдан ишта болбойт. Эрте менен кетет, кесинде келет. Эрте менен кетет, кесинде келет. Эрте менен кетет, кесинде келет. Сен андай болбогун. И ошол слонёнок 20 жыл септи үзгүсү келет экен. 20 жыл ушинтип турат экен. 20 жылдан кийин жөнөкөй эле нитке байлап коёт аны. Бош ал аракет кылбайт. Потому что у него нету надежды. Сен адамсың. Аракет кылып көр. Да, бул компанияда бардыгыңарда возможность бар кутка турганы. Бардыгыңарда. Только ким лидер болот? Бир секретти айтып коеюн. Организация болот. Вот вы организация. Организациянын ичинде команда болот. Команданын ичинде клуб лидери болот. Ошол клуб лидерлер акча табат. Калганын таппайсың. Лидер болгонго аракет кылба. А каким образом лидер болосуң? Каким образом? Только семинарларга. Акчаң жокпу? Езжай на семинар. Акчаң барбы? Оставайся дома. Мен акчам жок үчүн мына жерге акчаларды тыгып атам. Кредит алып, карыз алып, алоя ичпегин. Карыз алып семинарга барам. Времен жокпу? Создать время сенин колунда. Я бывший никто создал себя. Менин байекелерим бай эмес эле. Мен бүгүнкү күндө ишенем. Бир кап будай менен байыса болот экенине ишенем. Сен ишенбейсиң, бир штук помада менен стать миллионером бол. Ишенбейсиң го, же ишенесиңби? Бир штук помада менен создать империю ишенесиңби? Жок, конечно, ишенбейсиң. Бир помада менен бүгүнкү күндө стать ийесиз.
Bir pamadan. Yaşı, öfek dostum, ne var o yol kalıptırını. Aldağı bir pamadan zakaz buldu, 120 km yerge apardım. Bardı gülgün. Şimdi olup kaldım, 3000 benzinge koyu atasın, ne bir pamada? Pamada сколько стоит? 200 рублей. Нет, dedim, ben aparışım gerek. Sen kılgan cumuşundu, Allah'ım görüp duruş gerek. Gerpeske apargan birinci. Sülöşüp koyup verdim, sülöşüp büt gönce gerpesi автоматтан жок. Моментально, какой-то bir 20 минут. Имен помада там 22 жумушту аткарат, э, көгөңөр билесиң. Кыскасы оюна келгенин кылсаң болот, только жебегин. Жесең иштеке болбойсун, но жебе. И жолду кереетсак, э, дос, геморройго дагы жардам берет дедиң эле го дейт. Ооба. Эмне кылам дейт, жиркенбесем кое бер, оозума дагы бул жаңы. Лучше мама аркелип берсин дейт, хорошо эртең алып келип берем. Ошол деревнядан мы стали менеджерами. Товар оборот. Ну знаешь, менеджер это менеджер. Но без семинара, без ключевого человека Акилы Гидафалбы, сен бизнесин болбой. Акчаң жокпу, барбынын бактыга нежен колун кармоо. Москвада Зарина барды, барды, барды. Биз квартирный вопросторду чечип отканбыз. Лишний расход кыла албайбыз. Квартира алып отканбыз. Эки жолу Зарина барып келди. Үчүнчүдө мен барып келдим. Менин доходума резко 5000 долларов кошулду. Бир эле барып келгенимде. Экинчи жолу 30 адам апардым. Октябрда 100 гастарбайтерди апарам. Москвада. 100 гастарбайтер. Менин миштам поднять свой народ. Менин миштам бүгүнкү күндө менин балдарым эмес, менин үй бүлөм эмес, менин миштамда бүгүн сенсин. Но вопрос, бардын кутуңа турасыңбы? Нет. Ким бир айтмакчы, бардын бизнесиң жакшы болсо, бардыгыбыз байып кетсек болбой беле дейт. Жок. Орустун памперсин ким алмаштырат? Кыргыз керек. Орустун эшигин ким сыпырат? Керек. Мага окшогонго да жашоону өзгөртөм дегендер өзгөртөт. 2500 менеджер чыгарам, менин целим ошол. Понимаешь? Сен болсо казаныңды карап отурасың. Таштап кой бул казаныңды, чык жолго. Көтөр мына 3 килограммды. Жашоо сыртта. Кат сүйлөгөн болсоң кечиресиздер, потому что это жизнь. Я не знаю, а в тебя было менеджер. Сен уже был бы. Сен бүгін бол, сен. Июльда бол. Почему июльда бол, сен цель бой бой. Супервайзер болдың бол. Повтори ушел уровень. Супервайзер екі айда болдыңар бол. Июльда повтори дит вас 5 баллов. Все, сен супер менеджерсің. Сен 150 балды издемегін. Сен 25 балды издемегін. Сен 150 балды издемегін. 25, вот 25 балды эки айда кылдыңарбы? Эгерде 25 балды сен бир ай кылганыңда экинчи айда менеджер болмоксуң. Значит, наоборот кыл. Июльда 25 балл кыл. Сен менеджерсиң. Болбой калсаң, балды мен берем сага. Сүйлөштүкпү? Үстүкөлгө. Акчасы жок төрөлө келип калган турбайбы? Акчасы бар эле. Менин убактым бүттү. Ысык көл. Бактыга неже канды вот мен да киши Москвада семинарларды өткөрөм. Ушундай ушундай адамдар чогултам. Знаешь, бул кандай труд? Придет время, сен чогултасың ушундай залдарды. Ошондо билесиң. Только ключевой адамдар сени лидер кылат. Только семинарлар, бул сенин биринчи семинарың. Бүгүн адамдар чакырдыңар, келбей койду, бар ошондой. Чакырдыңар, келбей койгондор бар, кол көтөрүңөрчү. Хрен с ними.
Sensin. Sana gerek bu. Sana gerek. Kako baktığında senin danışlarına gerek bu biznes. Sen gelişin gerek. İstoria senden başlalı. Bardığınlarla kıyınçılık kalayım kampanya fırı öğrede. Köçüde yaşı yaşı kalayım bardığınızlara. Будьте среди успешных людей.